Эми азыркы учурда бизде жалпы Кыргыз Республикасы боюнча баардык жерлерде, райондордо, областьтарда бизге тиешелүү мекемелерде баардык жерде техникалар кылышка даяр. Буга чейин деле эми суукта баягы өзүңүздөр көрдүңүздөр кар жаганда ошол жерде тазалашып күндөп атайын күзөттөр уюштурулган, дежурстволор. Ошол жерде бизде жалпы сандан алып келсек это 25 ашуулар бар. Кырсан эң баягы эме дегенчи кооптуу деген айта кетсек төө ашуу, ала бел, өтмөк, долоон сыяктанган калдык, карамык ошондой ашуулар бар. Ошолорду баардык жерлерде азыркы учурда техникалар даяр. Ошондой эле инерттик материалдар сатылып алынган, күйүүчү майлардын баары сатылып алынган. Туз чепсирге туз себебиз, кум чашырга кум чашылган, чашканга. Азыркы учурда баардык жерге даярбыз. Кар жаап, борошо болуп, капыста мисалы Суусамырда же Бишкек Торгар жолунда бир унаа калып кала турган болсо, жарандар кандай сиздерге белги бере алат? Сиздердин жол кыймылын көзөмөлдөөчүлөр мындай бир аралыктар каралганбы? Кыдырып балким рейд жүрүп турабы дегендей. Бизде ошол участоктордо баягы күндүз эле кар жаганда эмес, баардык күндө ошол жерде участоктордо биздин жол кызматкерлер атайын чыгып ошол жерде жанагындай инерттик материалдарды чачып тайгалак болуп калганда, өзүңүздөр билип койгондой баягы тоолуу жерлерде билесиздер, баягы кар жаган эле эмес, баягы кар дагы үйлөп салат да жолгочу. Постоянно ошолорду тазалап подсыпка кылып баягы кум чачып туз чачып себеп турушат да. Андан сырткары баягы министрлик менен МЧС менен биргеликте иш алып барабыз постоянно. Ошол жерде баягы жанагындай болгон жерлерде мен жүргүнчүлөргө бир кайрылып кетет элем, ушул учурдан пайдаланып жанагындай кар катуу жааган убактарда, ошондой катуу суук болгон убактарда кичине жана алыс жолго чыккандарды кичине баягы эмесин карашса, жол коопсуздугун биринчи очередьтен сакташса, жолдо жүрүү эрежелерин сакташса. Себеби дегенде жанагындай 500 метр аралык менен колунан келсе ошол жерде жанагындай ар кандай жабдыктар болот эмеспи, чынжыр баягы кичинекей лопата дегендей баягы тыгылып калса жанагындай жерге турганда чынжырын салып казык алып эметкенге ошолорун ала жүрүп жүрүшсө деген баягы эмебиз бар эле да, суранычыбыз бизде. Кокус жолдо калып кала турган жарандар болсо кайсы номерлер менен байланышат? Кимден жардам чакырууга болот? Жолдо кала турган немелер болсо ошол жерде жергиликтүү баягы биздин ар кайсы перевальный участоктордо жанагы ДРП деп коет, дорожный ремонтный пункттар бар, ошолор ар бир перевалдарда бар да. Ошол жерлерге кайрылышса бизде ошол жерде бүт күнү түнү дежурт этишип турушат жер жерлеринде. Анан сырткары биздин ошо управленияларда дагы баягы күнү түнү деп дежурт этет. Баягы жеринде турган например жумушчулардан бизге жол тейлөө мекемелерине өтөт, жол тейлөө мекемелеринен управление бизге түшөт да. Бул жерде да министрликтин өзүндө ушул жерде биздин кызматкерлер күндөп түндө ушул жерде жатып дежурт этишет да. Азыркы учурда бизде ошо кыш түшкөндөн баштап жаз чыкканга чейин ушул жерде дежурт этебиз да. Ушу министрликтин өзүндө дагы дежурство болот да.